15 апрель күнү Ирактын Анбар провинциясындагы 3 айылды Ислам мамлекети тобунун согушкерлери басып алышты. Алар жергиликтүү полиция мекемесин жардырып жиберишкен. Учурда аймактык администрациясынан 2 чакырым аралыкта согушкерлер менен салгылашуу уланууда. Бул боюнча Ирактын премьер-министри АКШ бийлигинен аскерий жардам сурап кайрылуу жасады. Канар аралында Орусиянын жүк ташуучу кемеси кыйроого учурады. Анда белгисиз себептерден улам өрт чыгып, сууга чөгө баштаган. Кеме кыйраган жерде суу бетинен күйүүчү майдын калдыктары табылган. Жергиликтүү бийликтин айтуусунда кырсыктан айланага эч кандай зыян келтирилбегени маалым болду. Ошондой эле жабыркаган кишилер тууралуу да кабарланган жок. Кытайдын Пекин шаарын кум аралашкан куюун каптады. 13 жыл аралыгында кайра кайталанган бороон шаар жашоочуларына бир топ кыйындыктарды жаратып, ири ишканалардын иштөөсүн басаңдатты. Кытай бийлигинин билдирүүсүндө өлкөдө мындай көрүнүш 2002 жылы да катталган эле. Учурда шаардагы айрым жолдор жабылып, абак аттамдары да токтотулду.